어, 난 죽은 것 같고 싶어. 그 속에 안 잡고 있어. Мен кетип калдым, мен алдымдан мен кетүүгө мажбур болдум. Машинада айдап кетип бара турупту. Ой, бля, ана тоңгайтта. Ой, бля. Ана кай сурук калгандан соң иш болду. Өлөй да санаге. Бир нерсеге урат да оңду. Сен кошоло кетип бара тур эдик. Мен аткен кай кетип калды. Жа, Спарктын алдында көрдүңүз ба? Мен сонан кетип бара турупмун. Эч кандай нарушение, эч статус дегеним жок. Кай кадыма өзү кетип бара турупту. Мине видео, мен yığılgan kay başka maşını ıstap kaçıp gitti.